Hurmatlı okuçlar, 10-cı klas üçün algebradan video sabahımızı başlayabiliriz. Sabahka dayarsın arba. Karantinde oturup zerikip kalmadınız da arba. Oşonduktan manayımızı kötörü üçün kişine video rolüktü körü alaylık. Hurmatlı dostlar, söz taptağın söz bakkan adam qatarı aytayın degenim, abaylap sülesöğünüzdür. Jakşı jaman sözdün de güçü var. Tasiri var. Biz kançalı kağılabağın nersege oşonca karama karşı güç iştey. Oydun da tilden de getpeyle, oylanıp taldap süylöyle, kanday oru bol bolsun, korkkon, gönülü çökkön adamdarga birinci ermaşat. Andıktan köngüldü götürüp, manayızı tüşürü böyle. Adamdı söz östürüt, söz öltürüt, sözün kasiyeti güçtüü. Gelinizler, jakşı sözü ozuz kalalı. Antkeni eldin ozunda olsa Kudaydın kulağında ot demekçi, жакшы сөзгө да жаман сөзгө да периште омин деп бата берет. Кудай буйурса баары жакшы болот. Биз биринчи жакырк эмеспиз. Адамзат тарыхында мындан оор күндөрдү, канча сыноолорду адамдар башынан өткөрүп, сабырдуулук менен жеңип келишкен. Кудай буйурса биз да жеңебиз. Ага толук шартыбыз бар, Кудайга шүгүр. Өлүм башка, дарт башка дегендей, 40 жыл согуш болсо да бейажал чымын өлбөйт. Кудайдын буйругу болмоюнча кумурсканын да буту сынбайт. Баары Кудайдын буйругунда, бир жагынан өз-өзүн колубузда, жакшылык жамандыктын себепкери адам да, жакшы ниет тилек кылалы, адам сөздүн кулу, көрө албастык, ичи тардык, жек көрүү, бирөөнү жамандоо, башка терс сапаттар адамдагы энергияны алып оорукчаңгыларын жакшы билебиз. Илдетке чалдыккан адамдарды жек көрүп күнөөлөбөй, аларга Кудайым шыпа берсин, сакайып кетишсин деп бата тилейли. Өзүбүз да каниет кылайлы. Кудайга чексиз шүгүр, жаныбыз тынч, алты саныбыз аман. Биз өзүбүз менен өзүбүз, жаман оюбуз, жаман сөзүбүз менен күрөшүп, алсырап, тынчтыгыбызды жоготуп, илдетти өзүбүз чакырып жатабыз. Кудай сактасын. Оорунун кадырын соо билбейт демекчи, канча адамдар азыр башка оорудан азап тартып, өлүм алдында жатат. Канчасы күнүнө миңдеген акча сарптап өлбөйүн деп аракет кылып, дарыланып жатышат. Канчалары боорун алмаштырып, канчалары айыкка зилдетке кабылып, давай издеп, Кудайга зарлап үнү жетип, бир түндөн аман чыкканына ыраазы болуп жашап жатышат. Канчалары түз жолдо кырсыкка кабылып, мүрт кетип жатышат. Канчалары түндөн чыкпай, жарык дүйнө менен коштошуп жатышат. Ойноп жүргөндө алабы, онтоп жатканда алабы, ким канча жашайт, качан өлөт бир Кудай билет. Дарегин билбеген илдетке уккан көргөнүбүз менен ушунча баш алабаң дүрбөлөңгө түшүп, Кудайды да унутуп калдык. Кудайга шүгүр дебейлиби? Кийимибиз бүтүн, курсагыбыз ток, үйүбүз тынч, жакындарыбыз, балдарыбыз жаныбызда, уйкубуз тынч, дагы эмне жетишпейт? Мамлекет бүт шартты түзүп берип жатса, кимдир бирөөлөр биз үчүн күндүр түндүр тынымсыз иштеп жатса, кимдир бирөөлөр айлап жылдап тапканын чөмүштөп чачып жардам берип жатса, Кудайга шүгүр деп ыраазы бололу. Пейлибиз доңдойлу, Кудайга шүгүр деп каниет кылалы, аман эсен бул күндөрдөн өтөлү деп тилек кылалы. Бири бирибизге жылуу сөз айтып өмүр тилейли, биримдикте, ынтымакта, тартип менен бул сыноодон татыктуу өтөлү. Жаман илдеттен арылып, сергек жашоого кайталы. Биз үчүн өмүрүн тобокелге салып иштеп жаткан дарыгерлерге, күн түндө эмгектенип жаткан бардык тиешелүү тармактын адистерине ажообузга ыраазы болуп бата берели. Коюлган талаптарды так аткарып, жылуу үйүбүздө, жылуу сөзүбүз, жылуу мамилебиз менен жакшы күндөргө жетели. Артыбыздан өсүп келе жаткан муундарыбызга үлгү болуп, татыктуу жашоого үйрөтөлү. Сабырдуу, кайрымдуу, кечиримдүү бололу. Бири бирибиздин кайгы муңубузду, кубанчыбызды бөлүшө билели. Шүгүр дейли. Баарыңыздарга тилегеним ден соолук, бакыт жашоо, заманыбыз тынч болсун. Эң негизи жаманчылыкты аманчылык жеңет. Аман бололу, сабырдуулук менен жакшы күндөргө бирге жетели. Кана эмесе маанайлар көтөрүлүп алдыбы? Сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү сабактын темасы туундунун физикада жана техникада колдонулушу. Сабактын максаты окуучулар туундунун физикада жана техникада колдонулушун билип алышат. Анын колдонулушуна карата маселелерди чыгара алууну үйрөнүшөт. Окуучулар ой жүгүртүүгө, өз алдынча иштөөгө үйрөнүшөт.
Ошону менен биргеликте окуучулар онлайн сабактарга катышууга жана тапшырмаларды үйдө өтүрүп онлайн тапшырууга даярданышат. Туундунун физикалык, айрыкча механикалык мазмуну жөнүндө мурунку сабактарда жетишерлүү айтылган. Кайталап коёюн, эгерде чекит бир калыпта эмес кыймылда болсо, анын кыймыл закону x барабар x t менен аныкталса, анда кыймылдын ылдамдыгы кыймыл законунан t боюнча алынган биринчи тартиптеги туундуга барабар болот. Кыймыл законунан t боюнча алынган экинчи тартиптеги туунду болсо, кыймылдын ылдамдануусуна барабар болот. Бул эки формуланы билесиңер, булар биздин дептерибизде бар. Аларды кайталап алдык. Эми дагы физикада жана техникада туундунун колдонушуна карата маселелерге токтолобуз. Жалпысынан алганда y барабар fx кандай гана көз карандылык болбосун, анын туундусу y барабар fx функциясынын өзгөрүү ылдамдыгын түйүндүрөт. Мисалы, бир тектүү эмес, аб стержендин сызыктуу тыгыздыгын табуу талап кылынсын. Стержен бир тектүү эмес болгондуктан, анын массасы узундугуна көз каранды болот. Эгерде узундугу L болгон бөлүктү карасак, ал бөлүккө туура келген масса m барабар fl, узундугу L болгон стержендин S чекитиндеги сызыктуу тыгыздыгы болсо, ρ барабар m'l болот. Бул акыркы формуланы дептерге жазып аласыңар. Жазып алдыңыздарбы? Азыр ошол формулага карата маселе чыгарабыз. Маселебиз төмөнкүдөй. Биринчи маселе. Узундугу 40 см болгон AB зымынын учунан 50 см аралыкта турган C чекитине чейинки бөлүктүн массасы ml барабар 3 көбөйтүлгөн l'дин квадраты кошулган 7l барабардыгы менен аныкталсын. Зымдын ортосундагы чекиттеги зымдын B үчүндөгү сызыктуу тыгыздыгын табуу керек. Бул маселе жогоруда айтылган ρ барабар m'l формуласын колдонуп чыгарылат. ρ барабар m'l бул барабар 3 көбөйтүлгөн l'дин квадраты кошулган 7l'дин туундусу барабар 6l кошулган 7. Анда зымдын ортосундагы чекиттеги, башкача айтканда s'нын мааниси 20 болгондогу тыгыздык барабар болот 6 көбөйтүлгөн 20 кошулган 7 барабар 127 грамм сантиметр. Ал эми B учундагы тыгыздык болсо ρ 40 барабар 6 көбөйтүлгөн 40 кошулган 7 барабар 247 грамм сантиметр болот. Демек биринчи жооп 127 грамм сантиметр, экинчи жооп 247 грамм сантиметр. Экинчи маселе. Нерсени 0 градустан т градуска чейин истканда ал куу сандагы жылуулукту алат жана жылуулук саны температурасынан көз каранды болот. Жылуулук санынын өзгөрүү ылдамдыгын табуу талап кылынса, жылуулук санына Qx'ден температура боюнча алынган туунду нерсенин жылуулук сыйымдуулугуна барабар болот. S барабар Q'x. Бул S чоңдук физикадагы айрыкча молекулярдык физикадагы чоңдук болуп эсептелет. Нерсенин сыйымдуулугу. Эми сабакты бекемдөө максатында окуу китебинен 63-чү маселеге токтолобуз. Зениттик куралдан жогору карай вертикалдуу багытта v барабар 200 метр секунд башталгыч ылдамдык менен снаряд атылды. Убакыттын t барабар 15 секунд жана t барабар 25 секунд моменттеринде снаряд жогору көтөрүлөбү же төмөн түшөбү? Бул маселени чыгарууда жогоруга карай вертикалдуу багытта атылган снарядтын кыймыл закону xt барабар vt кемитилген jt квадрат бөлүнгөн 2 формула менен аныкталышын билишибиз керек. Жогоруга вертикал атылган снаряддын траекториясы парабола болот. Мында v барабар 200 метр бөлүнгөн секунд, j барабар 9,181 метр секунд квадрат, же болбосо 10 метр секунд квадрат. Бул сүрөттө снаряддын аракет траекториясын көрүп жатабыз. Эң бийикке чыккан убакытта снаряддын
ildamdığı nölge barabar bolot. Bul en büyükke çıkan uaktı kıymıldın ildamdığını esepte öminen tabağız. Kıymıldın ildamdığı bul uaktta nölge barabar bolot. Kıymıldın ildamdığı barabar hareket zakonundan alıngan tuğunduğa. Başkaca aytkanda 200 tı kemtilgen 5 tı kvadratın tuğundusu. Bul barabar bolot 200 kemtilgen 10 tı. Snaryat en büyükke çıkan uaktı anın ildamdığı nölge barabar bolgonduktan al uakıt 200 kemitilgen 100 t barabar 0 tengdemeden anıktalat. Mundan t barabar 20 sekund. Demek t barabar 20 sekund bolgonda snaryat en jogorku biyikke çıkat. Demek t barabar 15 sekund bolgonda snaryat ali kötörülü baştagan bolot. A t barabar 25 sekund bolgonda snaryat tömön tüşe baştagan bolot. Bu tapşırmaların çakalışların defterinizdeki cazıp algıla. Öz aldınca iştöö üçün kitebiñizderden 64-cü jana 65-ci maselelerge köngül burasınar. Bul uakıtta S-T funksiyanın ösü jana kemu aralıktarın oşonduktan anın kıymıl bağıtlarını özgörü üçün anın tuğundusun belgilerini anıktap alasınar. Jana oşol uakıtta ildamdan ularda esepteysiñer. 65-ci maselede çekittin okko karata aylanu kıymalı zakon boyunca berilgen uakıttın t momentindegi jana t barabar 4 sekund bolgondogu burçtuk ıldamdygyn tabu kerek. Bul uçurda dagı ıldamdyktyn formulası başkaça aytkanda kıymıl zakonunan birinci tartiptegi tuğunda alu menen esepteysiñer. Uy tapşırması katarı 66-cı maselenin işteysiner, massası 3 kilogram bolgon nerse, S-T barabar T kvadrat koşulgan, T koşulgan bir zakon boyunca tuz sızıqtu kıymıldaydı. Munda X santimetre menen, T sekund menen. Tasır etuvchi küçtü, jana kıymıl baştalgandan 2 sekundden kiyinki kinetikalık energiyanı tapkıla. Bu uçurda biz Newton'un 2-ci zakonun jana kinetik energiyanı tabu formulalardan paydalanabız. Alardı fizika kursundan jakşılap estep, alardı koldanasınlar. Biz siler menin atkarlan tapşırmalardı kaytarım baylanış formasına kanda ekendigini eskertip koyom. Tema boyunca algan bilimingizderdi depdelerge jazıp, belgen tapşırmalardı uvağında atkarıp, tapşırmalardın atkarlışın online türünde menin jeke WhatsApp nomerimge jönötsöngüzdör bolot. Ошондой кылып кайтарым байланыш жасайбыз. Тапшырмалардын аткарылышына карап электрондук күндөлүккө баа коюлат. Урматтуу окуучулар, коронавирус оорусуна байланыштуу карантин убагында өтүлүүчү онлайн сабактарга ар дайым активдүү катышкыла. Белген тапшырмаларды аткарууда өздүк гигиенаны сактагыла. Колдонулуучу окуу куралдарын таза болсун. Ручка, телефондорду антисептикалык каражаттар менен тазалап колдонгула. Ошону менен биздин сабагыбыз максатына жетти деп ойлоймун. Кийинки сабакта көрүшкүнчө саламатта болгула.